Буга чейин массалык маалымат каражаттарында Чүй облусунун Кең Булуң айылындагы У Абдрайыма аттуу кафеде чыккан жаңжал тууралуу маалыматтар тараган. Биздин редакция окуянын чоо жайын билип, тийиштүү тараптардын оюн уктук. Жалпыга маалымдоо каражаттарында тараган маалыматтарда окуяны Гавайи кафесинин ээсине байланыштырууга аракет жасашкан. Бирок жеринен алган маалыматтарга караганда жаңжалдын аталган кафеге тиешеси жок. Маалым болгондой, мушташкан адамдардын бири Үмүт Ико ишканасында мурда күзөтчү болуп иштеп кеткен. Азыр анын бул ишканага тиешеси жок экенин компаниянын өкүлдөрү билдиришти. Окуя жумуш убактысы бүткөн учурда түнкү саат 12ден кийин орун алган. У Абдрайыма кафесинин ээсинин айтымында эки тарап кафе жабылган соң сыртка чыгып, пикир келишпестиктен улам мушташып кетишкен. Эмне үчүн жаңжалды Гавайи жана Үмүт Ико компаниясы менен байланыштырып жатканы кафе ээсине дагы кызык. Себеби окуя Кең Булуң айылында болгон. Ал эми мушташ орун алган жерден Гавайи кафеси 8 чакырым алыстыкта жайгашкан. Я хозяйка этого заведения, кафе У Абдрайыма. Ну как, у нас гости сидели, у нас люди отдыхают здесь. В тот день получилось так, что уже было время поздно. Без 15-12 мы предупреждаем гостей, что мы закрываемся. Я закрываю ворота, тушу свет, как обычно, потом уже как провожаем гостей. Все гости разошлись, оставались два стола. Вот молодых наших гостей и взрослых. Они сидели в разных столах. Одни в начале, другие в конце. Но никакого конфликта возле ними не было. Они уходили нормально, и сидели, отдыхали нормально, и выходили нормально. Единственное, что вот здесь уже в конце у них что-то какая-то перепалка. Я не знаю, что у них случилось. У машины случилось такое. Что-то они там стояли, разговаривали, общались, и что-то вот у них драка пошла. Видеону социалдык тармактарга У Абдрайыма кафесинин ээси уюлдук телефонуна таратып, Гавайи кафесинин ээсин каралоо максатында кошуп жибергени байкалып турат. Эмне үчүн мындай кадамга барганын сураганыбызда жооп берген жок. Окуяга кош көңүл мамиле жасаган ал, жада калса милиция кызматкерлерин чакырбаганы белгилүү болду. Күбөлөр гана эки тарапты ажыратышкан. Кафе ээсинин өз репутациясын ойлобой, көпчүлүккө бул маалыматты жарыялаганы таң калтырбай койбойт. Нет, это происходит. Вот у нас вот этот, вот, пожалуйста, вот это место, вот он, тандыр наш, вот здесь у нас происходило. Это было у нас 12-20 в это время. Никакой Гавайи. Единственное, что он работник Гавайи, там на охране у них. И все. Это вот видно же, что у нас здесь происходит. В воскресенье у них выходной день положенный. Я знаю, что в воскресенье он отдыхает, это у него не рабочий день. Но это вечером же люди все могут отдыхать. И он приходил, отдыхал, значит. Тоже с друзьями, с другом сидел. Ал эми жаңжалдын жабырлануучусу учурда ооруканада. Аны оор токмокко алган Баатыр аттуу жара менен 1 айылдан болушат. Жабырлануучу окуянын Гавайи кафеси менен тиешеси жок экенин белгилеп, аталган жайга эч кандай доосу жок экенин кошумчалады. Негизи эле кафенин бул окуяга эмне себептен кошулуп калганын ал дагы такыр түшүнгөн эмес. Ну, это не в Гавайях происходило, это происходило в Кембулуне, кафе У Абдрайыма. У меня есть братишка Рахманджан, но он давно уже говорил, ну, пригласить, ну, позвал в гости меня и своего куда с Канта. По разговорам, что в прошлом году якобы мой братишка, вот этот парень кого-то хотел обидеть. Мой братишка не дал его обидеть, сказал: со мной, если хочешь, разберись. И вот это он затаил, говорит, вот это вот. Я вообще не при делах, я его знать не знаю. Кафе У Абдрайыма в Кембулуне. Гавайи это там, гидростроитель, а это в Кембулуне происходило. На видеокамере прекрасно видно, не Гавайи. Что вот, спровоцировали, это не драка была, это просто избиение было. Ну там межнационального нету, мы сами все братья, узбеки, уйгуры, какой там межнациональное? Просто злость вот это вот, я не пойму, сейчас молодежь, что такое, почему такие злые? Я понимаю, когда у молодежи, да, сейчас мы сами понимаем, что обстановка нехорошая, что работы нету, то, все, пятое. Но эти-то ребята при работе, при делах же, пожалуйста, вот всем говорю, не надо ничего делать противозаконно. Мы в самом начале идем в русле закона, так и будем до конца идти. Как примут закон, так и будем идти. И, пользуясь случаем, я хочу всех отблагодарить, кто в такой момент нас поддержал, в такое тяжелое время. Для меня особенно, честное слово. Что звонят, что столько родственников, друзей, всех неравнодушных людей. Всем большой рахмат, кто в этот момент поддержал нас. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматынан аталган факт боюнча тергөө иштери жүрүп жатканын белгилешти. В ходе досудебного производства сотрудникам милиции было установлено, что двое мужчин в возрасте 35 лет и 45 лет из-за возникшей словесной перепалки нанесли телесные повреждения 4 гражданам, 4 мужчинам.
в результате чего один из них обратился в территориальную больницу. В настоящее время по данному факту назначены все необходимые экспертизы. В тот же день двое мужчин, избивших 4 мужчин, были доставлены в органы Скатинского района и водворены ВВС ОВД Скатинского района. Кең Булуң айылында болгон мушташты Гавайи кафесине байланыштырып, жалган маалымат таратуу аталган жайдын атаандаштарынын эмгеги экенине күбө болдук. Бирок алардын бул аракети ишке ашпаганы байкалып турат. Окуя коомчулукка бурмаланган негизде жеткирилген. Туура эмес маалымат жарыялаган тараптар жазага тартылуусу мүмкүн экенин эстен чыгарбашыбыз керек.